Беркел хайп деп жазат да. Эми жалгыз эле сооп алгым келбейт, баарыбыз бейишке барсак экенбиз деп, мындай себепкер болуп калайык деп, баарын чакыргым келет да. Пусть будет показано, мындай видео менен болсун да, бирок зато деген элестеткиле, мындай жок нерседен бар нерсе кылып атпаймынбы мындай ачык айткандачы. Мисалы, мына 0 сом менен келди, кыйналып, муктажмын деп. Анан мен аны жалгыз эметкен жокмун да, видеого тартып, кыргыз элиме баягындай суранып, келиңиздер, чогуу сооп кылайык деп, сборун жаап берип коюп атабыз кээ бирки учурлардачы, мисалычы, же болбосо баягындай квартираларын төлөп берип атабыз, продукту, ошондой жактарын чогуу кылып атабыз дегеним да. Баарын хочу да, чтоб вместе. Эми баягы жалгыз өзүм деле ойлобойм, баарыбыз сооп алып, баарыбыз. Сенин видеолоруңду көрүп, анан баягы өзү ошо мотивация алып, анан мурда балким ал садака бербей жүргөн болсо же болбосо кайрымдуулук кылбай жүргөн болсо, сенин видеолоруңан улам ушундай бир жакшы жакка өзгөрүлгөн адамдар да болсо.